Рахмат, рахмат, өмүрүңүздөр узун болсун. Азыр эми атайын ушул сиздерди бүгүн чогултуп алып, мынакей телевиденияны чакырып, ушул жерден бир сиздердин колдооңуздар менен бир түз эфир кылып, ушул жерден камерага тартып алалы деп. Мына билесиздер, «Ыңгайсыз суроолор» деген көрсөтүү бар, анан «Түнгө карай» деген биздин көрсөтүүбүз бар эле. Ошону ушул сиздердин алдыңыздарда атайын тартып алалы деп аракет кылып атабыз. Эми бул жака келгиле. Мына жаштардан дагы бир капталына, бияк катарына жаштар отурса, биягына эми жогорку муундагы адамдарды чакырсак, мүмкүн болсо дагы бир отургучтардан бар бекен я? Анан сен эмне, жаштардан бир өзүң эле жалгыз келбей, кыздарды эштегел, мындай аралашып отургула дебедим беле? А, братан, унутуп калыптын, ал кыз проблема эмес, мына жерден деле тартып чыгам азыр. А. Тартып чыгам азыр, карап тур азыр. Оо, тартып чыгам. Биз илгери чакырабыз, мындай кел деп, мындай чакырып келебиз, булар тартып чыгам деп. Кана, тартып чык эми. Сүйрөт, буксирге ал. Тартып чыгам, сындырып таштайм деп. Азыркы жаштар ушундай да. Илгери, азыр жаштар бирөөнү мындай жакшы көрүп калса, түз эле басып барып эле: «Мен сени жакшы көрүп калдым», — деп эле айта берет го. Азамат, мынакей, тартып чыкты, кел. Ана, отуруңуз, тартылып чыккан кыз. Тартса эле тартыла бересиң, мындай. Мындай түртүлбөй. А так балада не подарок да, тартканда түртө албайт го. Жакшы. Эми азыркы балдар кыйын, мындай шар кетишет экен. Мен бала кезде, жигит, атың ким эле? Иә. Атың ким? Шеке, Шеке. Чоң кыз бияк, аты? Аймира. Ая. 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 Шеке, Ая. Мына сен азыр жагып калган кызыңды барып туруп эле тартып чыгып атпайсың, туурабы? Любой жерден тартам. Айтам. А мен болсо бала кезде өзүм жакшы көрүп калган кызымды 2 жума үйүнөн чыгара албай жүрүп, эптеп бияка ышкырып өтөм, бияка кыйкырып өтөм. 2 жумадан кийин чыккандан кийин, ошондо да жанына жакын тура албайсың да, мындай забордон турасың башын чыгарып мындай. 2 жумадан кийин кызым чыгып келип маңдайыма турду, мен забордон турам, эмне деп айтаарымды билбей, жаныма келгенде сүрдөп кетип миткем: «Жаныбек байкелер жайлоого качан чыгат экен?» — деп. Лох экенсиң, братан. Ойлонуп көрсөм, ал кызга Жаныбектин жайлоого чыкканын эмне кереги бар десең. Мындай. Мен эртеси күнү деле бирөөдөн сурап албаймынбы десең, аны жайлоого чыга тура. Билбейм десе, болуптур деп кайра түшүп кетип калгам забордон. Мындай короткий, ясно сүйлөсөң, братан. Түшүндүм. Болду. Эмне максат менен мен муну айтып атам? Илгери биздин учурда мындай кыздарга мамиле бөлөкчө болчу да. Азыр бөлөкчө болуп атат. Ошон үчүн мен бияка конокко атайын бияктан аксакалдардан да чакырдым эле. Аксакал адашып кеткен жокпу я? Ассалам алейкум. А, келиңиз, эмне адашып эле? Жакшы, келиңиз. Эй, бул чакыргандан кийин тосуп албайсыңарбы? Алаксып калып турсуз, аксакал, эми биякта бирөө. Эшигиңер эле көп экен, эшигиңер эле көп экен. Кайсы эшикти ачсаң эле бирден орус отурат. Эми эшиги жок болсо, тешигинен кире бербейсиңер, Жалал Абадтыктар негизи мындай секирип киресиңер го. Же боло берет деп койгонсуңарбы? И так эле тияктан ашып кирдим эшигиңерден. Ошо айтам, ашып көнүп калгансыңар, аша бергиле да мына нерсе. Оо. Отурган жериңер жаман чоң го бу. Аксакал, эми бул Телевизордо съемкага кичинекей тартканда эле ушул жери эле көрүнүп атпайбы, а биягы дагы кене мына. Көрдүңүзбү мына биякта отургандарды? Булар кимдер? Аксакал, бүгүн съемкага иштеп, атайын заставить этип алып келип отургузган студенттер булар. Студенттер. Кол чаап турушат да эми. Оо. Арасында 60ка чыгып калган студенттер жүрөт го бу. Заочный. Заочный. Аха. Окуунун дипломду алгандан кийин болду эми, биягы деп кете берет экен да. Аксакал, сизди бияка чакырганыбызды билесизби? Булар Эмне максат кимдер? менен? Салам алейкум. Булар, аксакал. Шашылышсынбы? Буларың кимдер? Аксакал, бул сиз менен ушул мындай ойду айтышып, мындай сиз менен айтыша турган, кыскасы. Мен менен талаша турган чычымдар ушуларбы? Ушундай да, эми кыскасы айтканда ушулар. Жакшы. Аксакал, сизди мындай бияка биз телевидениеге тартабыз деген уккансыз да. Ооба. Анан кичине могу байбичеге үтүктөтүп алсаңыз болмок экен да. Ой, үтүктөтүп эле алайын дегем. Свет жок. Свет жок. Баштады буларың дагы ачакей жумакей кылып. Свет эмес, газ дагы жок. Мурдагылар светти жей баштады дедик эле, булар газды кошо жей баштады го. Бу газга уланып өлүп калбаса эле бир күнү газ жейм деп атып. Канча болду свет, газ жок болгонуна? Ой, бизди шахматтай эле пайдаланып атат булар. Бир күн тиги көчөнүкүн өчүрүп коет, мунукун жандырып коет, анан аныкын жандырганда мунукун өчүрүп коет. В общем, ат жүрүшүн кылат. Ат кээде. жүрүшүн кылып, мына новостройкадагылар пешка эле болуп калды аларчы. Каалаганда өчүрүп коет. Каалаганда өчүрүп коет ал ошол. Жана элдер айтып атпады беле, акыр заман 21-и, анан 22синде болот деп, бир концерт болчудай болчу. Ошол акыр заман силерге бир жума мурда эле келген турбайбы анда? Биз о бир кар жаагандан бери акыр заманда жашап атабыз. Акыр ушул обу жоктун сөзүн койбойсуңарбы ушуну, кудайдан улук сүйлөп, тил ага число коюп алып, бир кыямат кайынга кийине баштан 21, анан 22си, 21и мал союлат, 22си той дегендей. Ой, кудай таала өзү билет качан жамгыр жаайт, ал жамгыр кандай жаайт, кайсыл учурда шамал болот, кайсыл учурда сел каптайт, ал алла гана белгилүү. Туура айтасыз, аксакал, туура айтасыз. Эки буттуу байбандарга ишен, сен да акмак экенсиң. Аксакал, эми бүгүнкү темабыз, мына жаштар отурат, эми улуу катары сиздин кеңешиңиз керек, сиздин учурдагы сөздү сүйлөшкүбүз келип атат. Мына бул жаштар, азыр тааныштырып коеюн, баягы бул Шеке, Ая. Ким? Шеке менен Ая. Фамилиясы жокпу? Эми булар жаштар, фамилиясын айтпайт. Жетим бекен? Жок, мода ошондой. Ошо кантип мода болсун эми, фамилиясын айтпай? Кой, түкүрдүм ошондой модага. Эми бул Шеке айтат, мен атамдын атын айтпа, мен андан уялам дейт да, себеби атасынан крутой экен, акчаны көп табат экен, ушинтип айтты. Атаң оздурайын чимкириги күйдүргө, ошондон туулгандан уялбай эле атын айткандан уялып калдыңбы? Аксакал, бүгүнкү темабыз ошон үчүн жаштардын көз карашы менен сиздин көз карашыңыз дегендей, 14-февраль сүйүү күнү бар го. Кандай күнү? Жана 14-февраль сүйүү күнү. Уялбайсыңарбы, айланайын балам, эй? Бир кыргыздын салтына туура келген майрамды майрамдабайсыңарбы? Ошол 14-февраль сүйүү күнү деп бүт бар жогун бузуп атасыңар. Эмне болду? 14-февраль күнү далай кыз 15 жашында күйөөгө тийип кетип атат. 14-ү күнү уят эмеспи, айланайын, эй? Бир салтка туура эле келген нерсени майрамдабайсыңарбы? Жок, эмне болду сизге жакпай калды? Эй, айланайын, ошол 14-февраль күнү былтыр шаарга барсам, майда чүйдө кылып алып, кайра айылга кетейин деп автобуска келсем, автобус кетип калыптыр. Эми гостиницага жатып алып, эртең менен кетем деп гостиницага барсам, ошол 14-ү күнү, эй, гостиницада бош орун жок, бүт эки экиден ошо гостиницада жүрөт 14-жылы тоолоп. Майрамда. И мен эмес, ана Бишкектен Борончу деген бала концерт коюп келген экен, бечара, ага да место жетпей талаада калыптыр. Анда жалгыз бекен? Балекети жалгызбы, ал дагы саксайтып бирөөнү жетелеп алыптыр жанына. Жоош көрүнгөнү менен аягы суюк окшойт да ана. Аксакал. Кандай иттин караганы билинбейт болуп кыбырап ата, бир топ окшойт анын кичинекей болгону менен. Эми ал баланы жакшы деп угуп жүрөм мен эми. Билбейм, айланайын. Сиз туура эмес угуп алгансыз го. Ошол 14-ү күнү базардан чыгып келатсам, Чаламандын чак түшүндө чоң эле кыз бала, бир чоң эле бала чоң кызды кучактап алып өөп атат көчөдө. Аксакал, кечирип коесуз, аксакал, кечирип коесуз. Айланайын, бул Аксакал, эмне деген аксакал, жашоо? Кечирип коесуз, бул жерде телевизорго тартып атат. Кыргызстан боюнча көрөт. Сиз кичине мындай ачык айтпай. Мындай кагаз короп, жымсалдап айтсаңыз, кичине мындай түз эле айтып ийбей. Болуптур. 14-ү күнү базардан чыгып келатсам, чоң эле бала бир чоң эле кызды кагаз короп алып жымсалдап атыптыр, балам, эй. Коюңуз, жакшы. Менин көзүмчө эки жолу жымсалдады. Уят эмес. Болуптур, аябай эле мактанып атасыз. Мына сиздердин учурда кыздар менен таанышуу кандай эле? Эй, биздин учурда кыз менен тааныш эмес, кыздын жанына барыш өзү азап эле. Биздин учурда кандай эле? Биринчи кыздын ата энеси менен баланын ата энеси бирин бири сүйөт эле. Жакшы, жактырат. Ошолор бирине макул болгондон кийин, анан кийин сүйүү башталат эле. Түшүндүм, кечирип Мынакей. коесуз, кечирип коесуз. Эми жаштарга кайрылып көрөйүн. Шеке, мына аксакал айтып атат, а дегенде ата энелер аркылуу таанышчу экен илгери. Силер кандай болуп атат? Эми, братан, ата эне при чем берди, туурабы? Карабаш. Ата энеси жок эле, биз мындай интернет аркылуу эле таанышабыз. Өз девушкам бар болчу, азыр муну кайрыдым да интернет аркылуу. Интернет аркылуу проблема эмес кыз. Сразу кайрыйсың, сразу таанышасың. Болду. Аксакал, булар интернет аркылуу таанышат. Урдум ошо интернетиңерди. Интернетиңердин уяты жок экен, ошону көрдүм. Аныңар акырын билмексем бирөөлөрдү тааныштырып коюп, өзү чекеде шылдыңдап карап отура берет экен. Интернетпи? Баягы күнү биздин айылда Жорабектин баласын ошентип бирөө менен тааныштырган экен, ошо интернет дегениңер. Өзүнүн 12 жаш улуу келинди алып келип алыптыр, айланайын балам, эй. Уят эмеспи? Ошол интернетиң жолукпай жүрөт. Кармап алсам, тишин күйүм акмактын. Айтып кой. Аксакал, сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз. Аксакал, ал интернет, ал адам эмес. Айттым, адам эмес, акмак экен дедим мен дагы. Ошо кантип болсун? Түшүндүм. Эми болуптур эми. Эй, айланайын. Сиздердин учурда Биздин учурда эки эле интернет бар эле. Кандай? Кыздын жеңеси, баланын жеңеси деген эле. Биздин учурда кызга жолугуш, оо. Кызга жолуга турган мезгил болгондо атты минип алып, кыя менен малың жоголбосо деле ошо кыздын үйүн карап мал издеп жөнөйсүң. Кыялап. Кыздын дагы интернет жеңеси бар да, сени келет деп айтып койгон. Сен тээ кыядан көрүнгөндө сени көрүп калып, үйдө чакада суу бар болсо деле сууну төгүрүп, кыз сууга жанайт чаканы кармап алып. Кыя жол менен жакындап, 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 ушундай алдыңа келгенде кызды ушундай карасаң, кыз сени карап көзү менен ушундай бир маргат этет эле. Встречный келген. Өлдүң, көзүң караңгылашып, оозуңа шилекейин куюлуп, аттын үстүнө жатып каласың. Эсиң сооп. Өмүрү кызды встречный көргөн эмессиң да. Ошо аттын үстүнө кете бересиң шылкылдап ошо. Ат жаныбар үйдү билет дегин. Кете берет аттын үстүндө болуп, төгүлүп кете бересиң. Сенин кыядан келатканың атаң көрүп калып, а бечара балам жолуккан экен дейт. Башынан өткөн. Башынан өткөн да. Ошо боюнча келип анан жыйган чөптүн түгүнө келип анан көзүбүз аңтарылып жатып калат элек мындай болуп, о, бир токко чейин. Түшүндүм, аксакал. Эми азыр жаштардан сурап алайын. Шеке. Мына аксакал айтып атат, кыздарга барганда мына ат менен барып, ошондой эми свиданияга чакырганда. Азыр силер кандай кылып атасыңар? Эми, братан, эми элестет, эми мен Восток 5те, девушкам Восток 5те жашайт да. Эми чуйский менен ат менен барып алсам. Элестетпейсиң, көргөндөр лох дейт да, братан. Аты жок эле, азыр тачкаң болсо, любой кызды чабасың. Тачка болуш керек, болду. Аттын эмне кереги бар? Чаап алып алсаң эмне, каш кулакпы кыз? Уу жок ата. Жок, керек болсо сизге да чаап берем, аксакал, бирде. Уу жок ата. Ат менен аттан айланып кет, аттан. Ошол ат биринчи сени мингиз, ошол ат учкаштырабы аркыңа биринчи. Бул өзү эле секирип учкашып алат. Экөөң кебетеңи көргөндө ат эмес, уй үрүп кет акмак. Аксакал эми. Аттан айланып кет. Аксакал, кечирип коесуң. Кечирип коесуң. Азыр эми сурап алайын. Аттан айланып кет сен, аттан. Макулбу? Аксакал, сабыр кылып туруң, сабыр кылып туруң, сабыр кылып, сабыр. Сабыр деле өлгөн экен бир жолу. Эми аксакалга неме кылбай турасыз, э? Жок, бирдеме десең эле ат. Баба, айтчы, брат. Аттын бала кетип. Баба, эмне эле сайлап атасың? Эмне эле сайлап атасың? Сен мени билбейт окшойсуң. Мен 4 жолу сатыр сени алгам, э? Эме, биякта прямой. Э, кармап туруп, опа, чалып таштайм, братан, айтып кой. Түшүндүңбү? Акырын, акырын. Эй, братан. Акырын, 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 сабыр, сабыр. Э, кармап эле чабам сен, түшүндүңбү? Кой, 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 отур. Мынакей, биякта съемка болуп атат, съемка болуп атат, шеке. Э, унчукпай койсо, ишиң эмне сен? Шеке, шеке, братан. Ат менен барамбы? Э, кой, братан, эй. Ұятыңны. Сайылба. Мен сайғанда қаяқтыр сен. Аксакал, аксакал. О, э, братан. Сайылба деп. Эй, Уйду. э, кой деп кой, э, братан, э. Э, Эй, чыксаң чабам, айтып коеюн, э, чыкканда эле чабыласың, э, айтып коеюн. Сен уже чабылдың. Е, муның оорулуу. Аксакал, аксакал. Точно оору. Азыр сабыр, эме, азыр жаштардын баары эле оорулуу, аксакал. Е, мунун алып барып бир молдого окутуп бер. Муну алып барып бир молдого окутуп, андан кийин дагы, андан кийин молдон дагы алып барып бир молдого окутуп бериш керек. Түшүнбөй калдым. А молдон эмнеге барып молдого окутуп бериш керек? Жугат да мындан. А. Мындан молдого жугуп калып, анан эртең молдолордун жүрсүн анан. Короче, пайгамбарыбыз айткан экен, Алланын жолунда, короче, деп анан кийин. Да. Дааватчыларың жүрсүн, ойбой, братан, по времени, короче, деп. Узу катаң. Аксакал, аксакал, кичине эме, ачууланбаңыз, ачууланбаңыз, шеке, аксакалга тең келбей. Эми чык, бир чыкса чабам, айтып коеюн, айт. Сен да чабышасың, түшүндүңбү? Шеке, болуптур, тааныштыңар, интернет аркылуу тааныштыңар, анан мындай сүйлөшүп жүрүп, анан үйлөнөсүңөрбү же кандай? Жок, э, братан, биз сүйлөшүп убакыт кетирбейбиз. Аха. Тааныштыкпы, сразу жашайбыз. А мен шерманда. Жашайбыз. Жашайбыз, жагып калса, до конца жашап калабыз. Жакпай калса, кетирип дагы бирөө менен жашап көрөбүз. Текшерип көрөбүз да. О. Э, бала, сен мындай кылбайсыңбы? Кандай кылайын, э? Улам эле аял алып убактыңы өткөрүп отурбай эле. Улам проба бир алганда эле бир алтымышты бир албайсыңбы? Эми Жашап көрүп көр, анан арасынан бир өзүн алып кал. Алсага міне атаң маршруткасы бар энди калып мингидей. Эми, братан, сен түшүнбөй атпайсыңбы? Аксакал, шеке. Не? Болуптур, жаккандан бери үйлөнөсүң, туурабы? Конечно, үйлөнөсүң. Эми азыр мындай болуп атпайбы, жаштар үйлөнгөндөн кийин аркасынан бир көп машинелерди ээчтип алып атат, мода болуп атат, ошо кандай дейсиң? Туура айтасыз. Кечээ Боке менен Мээрим үйлөндү. Эми алдындагы машинаны айтпай эле коеюн, аркасынан 60 Хаммер, жок, Ланд Крузер ээрчип жүрдү го. Эми мен үйлөнсөм, алдында бир дерзкий машинаны коюп туруп, аркасында 100 Хаммер кылып коеюн деп атам. Кандай дейсиң? Неме, 150 эле кой берди, атаң Хаммер заводу бар го. Айда бир 150-нү эле. Аксакал, ушул ЗАГСка кандай дейсиз? Ысыгын жейт, айтып кой. Аксакал айтат, аксакал айтат, накты жепсин деди. Ошол Нагын. ЗАГСыңар айныды. А. ЗАГСыңар бузулду. Айрыкча муну Ош менен Жалал Абадка барсаң, башың адашат. ЗАГСыданбы? Эй, ошол ашыкча чыгым болуп атат. Ысырапкерчилик деп коет. Ата эненин башына түшкөн түйшүк болуп атат. Акимдин баласы 60 машина менен чыкты. Мен 70 менен чыкпасам, асынып өлөм деп коркутушуп. Туура, Өздөрү ысырапкерчилик. 1 сом таппайт. Муну азыр көчөгө бир тепсең, 5 тыйын түшкөндүн ордуна 10 тыйын кирип кетет, наоборот. Э, жооп бересиң, сөзүңдү айтып коеюн. 70-80 машина. Эй, балам, элестет. Элестет. 20 машина менен чыксаң ЗАГСка, бир машина 5000 сомдон акча алат. 20 машинеге 100 000 сом акча кетет. 100 000 сом акчаны көтөрүп мал базарга барсаң, эки саан уй берет. А бирөөнүн торпогун сатып берип, бирөөнүн саап ичип отур. 100 000-ди 20 машинеге бөлүп, 4 саат акшыңдап акшыңдап, анан тойдун эртеси остановкада бүчөк чегип отурат. Буягы болбой калды де ошол жерде. Туура, ысырапкерчилик. Айтып атпаймынбы, биздин учурда жолугуш канча, буларыңын жолугушун көрдүм мен. Мынау площадьта бир цемент бар, узун бетон. Эртең менен саат 8де келип жолугушат экен, кечки саат 9га чейин түк жылбайт ошол жерден. Ошол жерде отурушат. Кечке отурат сызда. Кызын алдына отургузуп алат экен, анан эмизе тургансып. Кетчи, обедке барбайт экен булар. Коюңуз, аксакал, кантип эле обедке барбас? Э, барбайт экен, чын, өлүп кетейин. Тиги кыздын бетине жаап келгенине жалап тоюп алат экен ошол жерде булар. Сиздердин учурда кандай болду элем? Апабыз менен кандай үйлөндүңүз? Мына мен үйлөнгөнүмдү айтып ЗАГС. берейин. Биздин учурда ыйман бар эле. Атам раматылык айтып калды: балам, мына айылдын башында, өзүнүн айылдын башында паланчанын кызын сүйлөшүп койдум, бар деди. Бардым, өмүрү кызга сүйлөгөн эмесмин, жаныма бирөөнү алып албайынбы десең, барсам, жеңеше экөө тосуп чыкты, алып келип бир комнатага отургузуп койду, бир уюм чай берип коюп чыгып кетип калды жеңеси. Кыз экөөбүз отурабыз, өмүрү кызга сүйлөгөн эмесмин. Тормоз. Эмне деп сүйлөйм деп коем, отурам. Ушу чөп кандай деп сурайын десең, экөөбүз бир айылдан болобуз. Отурабыз, ал чай куюп коет, мен ичип коем, ал чай куюп коет, мен ичип коем. Чай ичип отуруп, чай ичип отуруп, акыры болбой калдым. Эмнеге? Буту калтырышып, көз чекчейип калды мындай кылып. Могу көзүңүз ошондон калган экен да. А тиги кыздын атын сурай албай, туалетке барып келейин деп кантип айтмак элең? Чыдабай калганда, акыры силердин тил менен айтканда, намек кылдым. Тиги кызга акырын карап отурдум дагы, атам бээни сатты дедим. Сөз баштадыңыз. И. Э. Десем, ал дагы сразу түшүндү дагы, о, апамдар кечээ Кара Суудан материал алып келди деди. Болду. Болду, бүттү. Ошону менен үйлөнүп эле, кудайга шүгүр, 12 балалуу болдук. Э, братан. Эй, чоң энеңин жашы 73тө болсо дагы, анча мынча кызга караганда фигурасы тегиз, о, мына. Э, бабай, кандай сүйүү? Э, кирип туруп, асмандагы айды алып берип койбойсуңбу мындай? Атаң башына айдалып бересиң, өзүң кыштын күнү кепкачан жүрөсүң. Ата. Э, мындай дерзкий сүйлөбөйсүң эмне? Сүйүү гана, сүйүү гана. Э, мээси жок, сүйүүнүн результаты үйдө. Сендейден 12 үштүк жүрөт үйдө. Мына результат. Аксакал, эми анча ачууланбаңыз. Эми булар жаш, келечек алдыда. Булар деле эми үйлөнүшөт, 12 балалуу болот, асты 15 балалуу болот, анан эмне? Канча балалуу болот? Эми болот, 12-15 балалуу болот булар деле, жашта. А, кудай билет, айнана. Э. Буларың эртең менен келип 9да отуруп, цементте отуруп, кечки саат 8де кетсе, цементте отуруп отуруп, сыздап отуруп отуруп барып үйлөнөт. Үйлөнүп алып жүрөт, анан экөө кол кармашып 4 жыл, 5 жыл, ушу сенденби же менденби, кимибизден деп, ушу молдо калбай, бакшы калбай, врачма врач жүгүрүп, акырында байкуш врач өзү баш болуп аракет кылып жүрүп, эптеп бир бала кылып берет. Болду. Анан анан кийин төрөбөйсүңбү десең, фигурам бузулат дейт, мына. Аксакал, эми рахмат, эми абдан жакшы кеңешиңизди айттыңыз. Эми булар жаштар, карын кебин капка сал дегендей, булар дагы үйрөнөт. Салабы, чөнтөгүнө салабы, салып кетсин. Эми, аксакал, рахмат. Эми, урматтуу теле көрүүчүлөр, мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, эки тараптын өзүнүн оюн уктуңуздар. Ушуну менен сиздерге арнаган түнгө карай Кое тур, эми мен муну, сен эл менен коштошконуң кое тур. Сен биринчи мени алып барып гостиницага жайгаштырып кой. А сен экөөбүз булар менен коштошсоң, муну экөө барып гостиницага кирип кет, мен дагы талаада калайын мен. Түшүндүм, жүрүңүз. Бас, жүрүңүз. Мени алып барып жайгаштыр. Жүрүңүз, аксакал. Тынар Курбаналиев, Шергазы Оролов, Ая. Рахмат. Келиңиздер, эми ар бир тамашадан кийин.